Көздөн нымдуу күндөрүнүн биринде жанында шуулда өткөн машинелерге көңүл бурбай, таза абадан кере дем алып, сейилдеп Ильяс келе жатты. Ал бул жолду сейилдегенди абдан жактырат. Шаардын кымгууч жашоосуна көнүп калган ал, бул тынч эмес жолдун жээгинде деле рахаттанып, табиятка соктана алат. Ал алыстан эле бүгүн жамгыр жааганына карабай, сатуучу апанын буюм тейимдерин жайып алып отурганын көрүп калды. Байкуш бул кемпир үйүндөгү майда чүйдөсүн алып чыгып, жайып алып, алардан түшкөн акчасы менен жам багаар эле. Ильяс аны аяп, ар нерсесин сатып алып коёт. Кемпир сүйүнүп, ага батасын берип кала берет. Ильяс чөнтөгүн караса, болгону 100 сому бар экен. Ал апага келип: «Апа, кандайсыз? Жамгырда үшүгөн жоксузбу?» деги. «Ээ, балам, үшүсөм деле чыктым. Башка айлам барбы?» «Бүгүн кандай жаңылыңыз бар? Мен көрөлөк дагы кандай буюмуңуз калды?» Чоң апа кардарын кое берип албайын деп, шашкалактап, ага жаңы бир нерсе көрсөтөйүн деп издеп калды. «А, мына могул жерде дагы сен көрөлөксүң мына. Мына могул. Муну сен көрөлөксүң. Абдан кооз ваза. Арзан эле берем, ала кой.» «Апа, макул. Бул вазаңызды алайын. Бирок менде болгону 100 сомум гана бар.» «Ой, балам, ала кой. Сен менден ар дайым сатып алат эмессиңби? Сага 100 сомго эле берем. Анын үстүнө бул вазанын мага деле кереги жок.» Ильяс чоң апага ийгиликтүү күн каалап үйүнө жөнөдү. Үйүнө кирип келер менен аялы анын колундагы буюмду байкады. «Эмне, чоң апаңа бооруң ооруп, кайра бир нерсе көтөрүп келдиңби?» «Ооба, алтыным. Байкуш апа жаанга карабай чыгыптыр. Муктаж болбосо үйүндө эле жата берет эле да. Аябай зээним кейит. Анын бул курагында жылуу эле үйдө жата турган убагы. Дээги балдар бар болду экен.» «Балдар болсо минтип жүрбөйт эле го.» «Эмнеге ага каралашпайт?» «Бирок ким билет? Балким балдар аракечтир. Же билбейм. Эх, тагдыр. Жүрөмү тамак ичели. Кечке документтин аркасынан ары бери чуркап жүрүп аябай чарчап да калдым.» Алар тамак ичип бүтүшкөндө Ильяс төркөйгө жөнөдү. Компьютерин ачып, ишин аяктайын деп жатып, столдо турган баягы вазага көңүлү бурулуп калды. Аны жакшылап караса, түбүндө бир түшүнүксүз жазуулар жазылып турган экен. Кызыгуусу арткан Ильяс ал жазууларды интернеттен издей баштады. Акыры көргөн көзүнө ишене албай туруп калды. Көрсө бул бирден эле нускасы бар өтө кымбат ваза экен. Мындай буюмдарды музейде сакташат. Канчалык бул тууралуу окуган сайын Ильястын кызыгуусу арта берди. Ал ашканадан бир нерсени сурап кыйкырган аялынын үнүнө да кулак төшөгөн жок. Бул вазанын түп нускасын, жасалган жылын, анын курамын изилдеген сайын Ильяс башын кармап отуруп калды. Аңгыча анын суроосуна жооп бербеген күйөөсүнө нааразы болгон аялы кирип келди. «Ой тобо, сен эмне укпай элесиңби? Сага канча жолу кайрылдым, такыр эле жооп бербейсиң го. Компьютерге кайра кирип кеттиңби?» «Жок, алтыным, ачууланбай жаным отурчу. Мына муну карасаң, мен эмнени таптым? Укмуш. Бул чынында укмуш. Мен алып келген бул ваза аябай кымбат экен. Ал жалгыз экземплярда экен. Мындай буюмдарды оңой эмес акчага сатып алышып музейге коюшат экен. Байкуш чоң апа муну кайдан алды дейм да? Анан калса аны 100 эле сомго сатып жибергенин карабайсыңбы?» «Апей, ар кайсы таштандын эле алып келе бересиң деп ачууланып атсам жакшы болгон турбайбы? Мунун эми канча турат экен?» Ильяс ошол замат жарнамада көрсөтүлгөн номер боюнча телефон чалып, вазаны сатуу тууралуу сүйлөштү. Алар бул вазаны 55 миң сомго сатышты. «Оо, керемет. Укмуш болду э. Эми бул акчанын жарымын байкуш чоң апага берип, аны эс алып үйүндө отура тургандай кылалы. Кандай дейсиң?» «Ооба, баарын өзүбүзгө алып калсак туура эмес болуп калат го. Жүрү, азыр дароо эле апага жолугуп келебиз.» Жубайлар жолдун боюна келишсе, чоң апа адаттагыдай эле суукка карабай соодасын кылып отурган экен. Ал берешен досун көрө калып кубанып кетти. «Ой балам, кандайсың? Келе кой, бүгүн келинчегиң менен келдиңби? Бир нерсе издеп атасыңарбы?» «Жок апа,
Рахмат. Бирок сага сунуштачу, бүгүн жаңы деле эч нерсем жок. Бүгүн сизден эч нерсе деле албайм. Сизге берели деп келдик. Деп чоң апага кымбат ваза тууралуу айтып беришти. Ошондо улгайган чоң апанын бырыш баскан жүзүнөн ылдый жаш куюлду. Апа, ыйлабаңызчы. Эми сиз мындан ары суукта соодага чыкпай эле койсоңуз болот. Кышында жылуу үйдө эс алганга булакча жетет. Эй балам, ар бери түрткүнчүк болгон вазаны сатып алганың аз келгенсип, эми минтип көп убакытка жеткидей каражатымды караштырып бергениңе сага рахмат балам. Кудайым сени алкыштасын. Эч нерседен кем болбогула, деп батасын берди. Анан Ильяс жубайы өкө чоң апанын буюмдарын жыйнашып, азык түлүк алып берип, үйүнө жеткирип коюшту. Кадырман замандаш, сиз өзүңүздү 100 сомдой эле сезген учурларыңыз болду беле? Сиздин бааңыз абдан кымбат. Анткени сиз үчүн өтө кымбат баа төлөнгөн, кун төлөнгөн. Сен бир тыйынга да турбайсың деген шайтандын сөзүнө ишенбеңиз. Сиз Кудайдын көз алдында абдан кымбатсыз. Баа жеткисиз. Сиз жалгызсыз. Сиздей башка эч ким жок. Сиз күлгөндөй башка эч ким күлө албайт. Сиз ойлонгондой эч ким ойлоно албайт. Сиз сезгендей эч ким сезе албайт. Анткени сиз бул дүйнөдө жалгыз экземплярдасыз.